Assalamu alaikum. Ардактуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушак кечиңиздер менен туугандар. 7-число 8-ай 2022 жыл Москва убактысы боюнча кечки 9:30 болду. Туугандар, бизде 3 автоунаа сатыга коюлуп атат. Распродажа. Mitsubishi Lancer 130 000 болору. Porter, андан кийин Lada десятка. Машиналар боюнча мен жанымда хазайын турат. Bir sıra жылы объемы жасала турган жерлеrini, документтерин bir sıra сурап берейин дагы, анан машиналарды bir sıra көргөзгөнгө аракет кылайын. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Так, алгач ушу Lancerден баштасак. Жылы 2005. 1.6 механика. Акчасы боюнча 130 000. 130 000 болор баасы. 120 болбойбу? 125 сүйлөсөк болот, 5-10 болот. 5-10 000 сүйлөшсөңүздөр болот. Документ боюнча баары жакшы, жайында. Сразу оформление ме? Сразу оформление. 1-2 ай туруп турсун дегендергечи? 5-10 күн туруп турабыз, 5-10 күн. Так. 5-10 күн коюп берип турасыз. Так, Lancer боюнча түшүнүктүү. Porter боюнча? Porter 2007 жылы. 2007, аха. 2.5 простой мотор. Аха. Турбо дизель. Акчасы 400 000. Акчасы 400 000. Акчасы 400 000. Торг болот. Документи кандай? Документ таза. Жасала турган жери барбы? Жасала турган жери жок. Жери жок. Аны деле 1 ай коюп берип турасыздар. Ооба, сүйлөшөбүз. Так, кийинки Lada десятка. 2010 жылы. 2010. 1.6. 1.6 газ бензин, механика. Комплектация кандай айтылат? Обычный болуш керек. Обычный. Документ жагы булда таза. Таза, полный, сразу оформление ме. Положениясы жок. Акчасы боюнча? Акчасы боюнча бунда баасы 130 000. 130 000. Мындай сүйлөшсө болот. Үчөөнүн тең кышкы дөңгөлөктөрү барбы? Дөңгөлөктөр ушул бойдон. Ушул. Кандай болсо ушул бойдон. Мыналар десятканын дөңгөлөктөрү жаңы. Тондар, мен алгач ушу десяткадан баштайын. Наркы такси тууганыбыз чыгабыз дейт. Так, цвети күмүш түстө. Ушул жака местасына келип тартканга туура келди. Туура түшүнөсүздөр. Портерди айдаганга эч ким жок экен. Десятка боюнча көрүп турасыздар. Сырт жагы таза. Жасай турган жери жок дедиңиздер. 130 000 болот экен. Дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Мынакей ички салону. Ева ковриктери бар экен. Газ бензин, учурда газ да от алып турат. Алдыңкы 2 айнек көтөрүүчү электрондук түрдө. Мафону бар экен. Печкалары. Машина таза экен бирок. Көрүңүздөр. Артык салону. Так, арт жагы боюнча. Азыр турган 5 мүнөт сабыр кылып тур. Мына мотору. Жаңы Жигули мындай айтканда. Lada десятка. Историясында ДТП барбы? Историясында ДТП жок дейт. Бирок мотор жагы чөткү от алып турат. Учурда газ да, көрүп турасыздар. Крыло жактары баары таза, цилиндрде турат. Басы 130 000. Болор басы ошолбу? 120га сүйлөшөбүз дейт, көрүңүздөр туугандар. Болду, машинаны алып коерим, тууган чыгарып коерим. 120га сүйлөшөбүз деп атат, көрүңүздөр. Доставкага эми акчасына жараша. Башка жактар менен салыштырып көрүңүздөр. Кимдин көңүлгө туура келген болсо. Так, биздин кийинки автоунаабыз Hyundai Porter 2.5 турбо дизелде, мынакей, көрүп турасыздар. Басыны башында айтты. Дөңгөлөктөрүн абалы орто. Аркы дөңгөлөгү дагы орто. Так. Фанера коюлуптур же ДСП. Жакшы экен, таза экен арт жагы. Запаскасы законный экен. Арт жагынан. Мына капталынан. Капталына будкасында аз-маз мындай чийилген жери бар экен. Освещениялар бардыгы күйөт. Бар жок күйөт. Мотор жагы кандай мотор жагы? Мотору тазабы? Муну кармап турумчу, мен бир газ тебейинчи. Мотор жагы туугандар.
орто. Өтө идеальный мотор емес, өтө чарчап калган мотор емес. Орто экен. Так, ички салону боюнча мындай эшик немелери таза экен. Антикор берилген окшойт сыягы. Ички салону боюнча бар жок ордунда. Шинеларын бир сыйра көргөзүп коеюн силерге. Ветровики бар экен. Бар жок күйөт, законный. Басыны канча дедиң туган? 400. Да, сүйлөшсө болот. Бар жок законный күйөт. Так, портер боюнча кимдин көңүлүнө туура келген болсо. Так, кийинки автоунаабыз Lancer. Lancer боюнча алгач дөңгөлөктөн баштайлы. Дөңгөлөгү протектор өтө бодур экен. Төртөө тең бирдей рисунокто. Могу эшик менен крылодо аз маз чийилген жери бар. Арты крылодо көрүп турасыздар. Бул деле акчасына жараша. Өткөндө балдар койду ушуну. Канча койду? 270 миң койду. Мына ошондой эле Lancer. Полный электропакет. Подфарник и электрический күскө, мафону. Так. Механикада алдыңкы сиденье жылыткычы бар экен. Бар жогу таза, законный машина. Азыр неге сатып атат, ошону дагы билгенге аракет кылабыз. Задний плафон бар экен. Аркы бампери жакшы. Меткалары боюнча меткалары ордунда. Эки жак меткасы тең ордунда. Бул жак крылосу дагы аз маз. Мындай жери бар. Мен адашкан экен, могу дөңгөлөк кичине башкачараак экен. Мына, көрдүңүздөр. Так, акчасына жараша 130 миң. Муну полный покраска кылып жасатсаңыздар, бир 30 миңге машина чек жейип туруп калат. Мына ушундай тугандар. Так, машиналар боюнча туган. Бир сыйра дагы баасын айтып коелу. Lancer'дин баасы 125 миң. 125 миң. 400 миң дагы сүйлөшсө болот. Лада десятканы 120 миң. Бунун баарын неге сатып атасыз туган? Кыргызстанга кетиш керек. Кыргызстанга кетиш керек, Ошон үчүн. Жакшы, тугандар, көрүңүздөр. Кимге кайсы машина ыңгайлуу болсо, көңүлүңүздөргө жаккан болсо, ылдыйда бир эле ушул хозяиндин номери болот. Мынакей десяткасы. Бизден ыраазы болуңуздар, тугандар. Район Люблино, метро Люблино. Парковканы билесиздер. Мына торговый центр кайсы эле? Люблино торговый центр. Люблино торговый центр. Могу биринчи выход. Портер ушул жерде болот. Lancer өзү десятка менен жүрөт экен. Келе бересиздер, тугандар.